Болду. Биринчи микрофон. Рахмат. Урматтуу кесиптештер, ушу өкмөткө адвокат болуп жүрүп, өзүбүздүн баркыбызды кетирип бүтө турган болдук да. Кычыраган суукта кычыраган өкмөт келди. Бул өкмөт кыштан чыгабы же тыштан чыгабы, атам экөөбүзгө бир ыштан, кантип чыгам бу кыштан дегендей, жазга жетеби же сазга кирип кетеби, аны серепчилер айтсын. Бирок күн тартибине келгенде, мында күчкө салганды токтотушубуз керек, туугандар. Мухаммедкалый Дүйшекеевич 2017-жылдын отчету боюнча, исполнение бюджет боюнча баяндама жасасын, анан суроолорду берейик, анан кийин. Эми силер мынтип атпайсыңарбы: жок, үч докладты бир жазайык, анан суроо берсеңер бергиле деп. Биз билебиз да, көрүп келгенбиз да. Эми силер азыр айтып атасыңар да, үлпөт тойду, жээнтек тойду, сүннөт тойду бир эле күндө өткөрөйүк деп. Рахмат. Бул болбойт да. Жок, мен бүтө элекмин сөзүмдү. Ошон үчүн күчкө салбай эле 2017 боюнча неме кылсын. Эми көрүп келбедикпи, күчкө салып келе. Эмне эле коркуп атасыңар? Эгер иши солгундап кетсе, анда креслолор солкулдап кетет. Эмне коркосуңар? Жакшынакай кылып туруп отчетун берсин 2017, анан 2018ди эртең деле карайбыз, 2019ду бүрсү күнү карайбыз. Күчкө салганды токтотоюк. Анан адвокаттык кылбай эле койгула, өкмөттүн өзүндө кишилер бар. Рахмат. Рахмат.